Кандайсыздар? Дагы бир сайтка кирип жатам. Бул сайтта биз 3 доллар 70 цент салып, VIP 1 тарифин алдык. Завершить ти басып, азыр акчасын иштеп чыгарып, анан түшүндүрүп берейин. Мынакей, азыр тапшырма аткарылып атат, успешно аткарылды. Эми достор, бул жака кирип, вывод деген жерди басып, эми отзывать деген жерди басып, азыр бул акчаны чыгарууга коебуз. Внести деген жерди басып, бул жерден внести крипто деген жерди басып, анан USDT ны тандап, бул жерден BEP20 сетин тандайбыз дагы, ушул сетке чыгарабыз. BEP20 USDT га копировать кылып алабыз. Мына, достор, 1 доллар 48 деп жаздык, адрести койдум, паролду жаздым, подтверждения ны басамын. Контактный, бул жерге жазышыбыз керек экен. Баарын жазгандан кийин эми подтверждения ны басамын. Мына, достор, 1 доллар 48 бул жерге жаздым, Телеграм username, бул жерге адрести койдум, бул жерге паролду жаздым. Эми подтверждения ны басамын. Мынакей, успешно кетти. Эми түшкөнчө, эми, достор, VIP деген жерге кирип, VIP тарифтер боюнча маалымат берейин. Бул жерде VIP 1 тарифинде 3 доллар 70 цент салып, 1 доллар 48 төлөйт экен. Андан кийинки 7 доллар 70 цент салсак, 3 доллар 8 центтен күнүнө төлөйт экен. Бул сайт 8-айдан 37 күн иштеп берет экен, достор, баардык сайт, баардык тариф. Андан кийин 27 доллар салсак, күнүнө 10 доллар 80 центтен, 30 доллар 80 цент салсак, ой, 77 доллар салсак, 30 доллар 80 центтен төлөп берет экен. Өзүңүздөр да карап чыксаңыздар болот. Анан команда деген жерге кирип, бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылка ңыздарды алып, ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, биринчи линиядан 17, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 2% түшүп турат экен. Ошондой. Анан акчаны кантип салам дегендер үчүн перезарядка деген жерди басып, бул жерден кайсыл сетте салгыңыздар келсе, ошол сетте салсаңыздар болот. Мына, бул сет менен салам мен көбүнчө, себеби көп биржалардан акча салып жатканда эч кандай комиссия албайт. Ушундай, достор. Эми азыр көрөбүз, финансовый деген жерге киребиз. 3 доллар 70 цент салганыбыз турат. Бул жерде 23.08.2025-жылы 19-тан 34 мүнөт өткөндө 1 доллар 48 цент чыгарууга койгонбуз. Мына, достор, 1 доллар 48 цент биздин балансыбызга келип түштү. 2025.08.23, 19-тан 34 өткөндө түштү. Биз бул жактан дагы 34 өткөндө чыгарганбыз, 34 өткөндө түштү. Акча азырынча төлөп жатат. Биз бул сайтка 3 доллар 70 цент салсак, ошондо 3 күндүн ичинде биз ашыгы менен актайбыз, калган 4 күн бизге пайда алып келет. Бул сайт баардык тариф 7 күн гана иштейт экен, достор. Анан бул жер аркылуу 24 саат бою жооп берген админ менен байланышсаңыздар болот. Бул жер аркылуу өзүңүздөр ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Бул сайттын ссылка сы комментарийде болот, достор. Кимге кызык болсо, иштеп көрсөңүздөр болот, бирок риск бар экенин унутпаңыздар. Рискке даяр болсоңуздар, иштеп көрүңүздөр. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.